Айгерим Украинова! Мы благодарим каждого члена наших семей, чья поддержка и самоотверженность стали нашей силой. Айгерим Убраимова Алато Эл Аралык Университетинин экономика жана менеджмент багыты боюнча билим алып, окуусун ийгиликтүү аяктап жаткан учуру. Төрт тилде эркин сүйлөгөн Айгерим окуудагы жетишкендиктери үчүн университеттин эң мыкты студенти деп аталды. Алдыда чет мамлекетке барып, магистрдик билимин алып, мекенине кызмат кылам деген изги тилеги бар. Мен бүгүн Алато Эл Аралык Университетинин эң мыкты студент болуп аталдым. Мен аябай азыр аябай кубанычтамын. Чуркап эле, секирип эле жүргүм келет. Bu жака эң биринчи жолу келгенде көп деле күткөн эмесмин. Бирок окугандан кийин аябай көп маалыматты 4 тилде алган үчүн аябай кубанычтамын. Ошол бардык маалыматты мен азыр өзүмдүн дагы ишимде аябай көп колдонуп турам. Ректорларыбызга жана мугалимиздерге, ата-энелерге жана биздин группалаштарыбызга аябай чоң ыраазычылык билдирем. Айгерим Убраимова жогорку билимин алган Алато Эл Аралык Университетинин түптөлгөнүнө быйыл 25 жыл толду. Окуучай Борбор Азиядагы эң алдыңкы университеттердин катарына кирет. Анда дүйнөнүн 37 өлкөсүнөн келген 2,5 миңден ашык студент билим алат. Менин өмүрүмдөгү бир олуттуу бир учур. Мына ушул Алатоо университетинин курулушуна катыштым. Университет 96 жылы ачылган. Биринчи ректору Мехмет Шахин деген Түркиянын бир азамат жигити. Ал университеттен кызматы бүткөндөн кийин Түркияга кайтып, Түркияда парламентке депутат болду. 4 жыл парламентке депутат болгондон кийин Европарламентке Түркияда билим берүү боюнча координатор болуп иштеди. Мына ушунун өзү эле университеттин башталышында кандай мыкты адистердин иштегенден кабар берет. Алатоо университети күч кубатка толуп бере турган алдыда мен ишенем, терең ишенем Алатоо Кыргызстаныбызга жалпы эле адамзатына кызмат кыла турган жаңы керенеси, жаңы ойлонду алып жүргөн лидерлерди татыктуу заманбап кадрларды даярдай берет деген ишенимдемин. Дагы бир жолу ушул университетибиздин мааракетеги куттуу болсун дагы. Мен ушул күндөрдө чет өлкөлөрдө бир 3-4 университетти кезип көрүп келдим. Эгер салыштыра турган болсок, биздин Кыргызстанда Кыргызстандын бир баалуу экен. Кыргызстанда дүйнө деңгээлинде университеттерден бирөө десе болот. Шарттары, жакшы шарттары бар экен. Мугалим кадры, профессорский преподавательский состав деген мугалим кадры өтө күчтүү, жакшы экен. Бул биздин мамлекетке, студенттерибизге өтө жакшы бир мүмкүнчүлүк деп ойлойм. Жаңы келгенде көп нерсени билишмесилем, англис тилинин атамасын билишмесилем, интернеттин ийисин билишмесилем. Бирок мен ушул жактан айылдан келип, 4 тилди так үйрөнүп чыктым десе болот да, ошондуктан бул нерсе мага чоң бир өнөр. Университетте окуп жүргөндө мен башкалардан айырмаланып бир нерсени билчимин да, ошол нерсени бул жака келип мен сүйлөөрүмдү да билчимин. Чынын айтканда бир убакыттар келет, мен сүйлөйм деп кыялданчумун да, ошол нерселер, кыялдар ишке ашты. Университетте окуп жүргөндө бизден мугалимдер коррупция албай бизге тескерисинче көмөк берчи, бизге акча берчи. Мен мугалимдерден эсимде маршруткага, троллейбуска акчам калбай калды, агай болуп сурасам акча берчи да. Ошондуктан бул өзгөчө.
Элералык деңгээлге чыгарылган Алатоо Элералык Университети Европа Бирлигинин жогорку билим берүүнү реформалоого багытталган Erasmus Plus программасы менен тыгыз иштешип келет. С университетом Алатоо программа Erasmus Plus сотрудничает с 2013 года. Алатоо университети менен 2013 жылдан бери иштешип келебиз. Жаш окуу жай экенине карабай, Европалык жогорку окуу жайлары менен проекттерди ишке ашырууда өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп келет. Проекттерди ишке ашыруу боюнча Алатоо университети 2-нче орунда турат. Окутуучулар жамаатын абдан баалайбыз. Анткени алар дайыма дымактуу, билим берүү тармагына салым кошууга кызыктар. Учурдан пайдаланып бүгүнкү мааракеси менен куттуктайм. Поэтому, пользуясь случаем, поздравляю всех преподавателей, администрацию университета Алатоо с юбилеем. Аталган окуу жай бир нече чет мамлекеттеги окуу жайлар менен дагы кызматташып келет. Алардын катарында Германиянын ДАТ академиялык алмашуу кызматы менен дагы тыгыз байланышта иш алып барып, учурда Германияда Алатоо Элералык университетинин студенттери билим алышууда. Here in Bishkek, and I'm very gladly to tell you that we work very closely with the Alatoo University. Биздин борбор Алатоо Элералык университети менен көптөн бери тыгыз иштешет. Алдыңкы университеттердин бири. Бул жактан студенттери Германия академиялык алмашуу программасы менен билим алышууда. Кыргызстандан барган студенттер аябай өзөр келишет. Учурдан пайдаланып бүгүнкү 25 жылдык мааракеси менен куттуктайм. Мен Алатоо университетинин журналистика факультетин аяктап жатам. Алатоо университети бизге аябай татыктуу тарбия беришти. Мен Алатоо университетине тапшырып, бүтүрүп жатканыма аябай кунуштамын. Ар дайым жылуу сезимдер менен Алатоону эскерип, эч качан унутпайм. Эфиопиядан болом. Өзүм 6-чы курс бүтүрдүм бүгүн. Медицинский факультет. Кыргызстан жакшы биз. Биринчи адамдар менен инсандар жакшы муамилет кылды бизге. Бизде алардын өз дили өрүнүп калды. Ошо дүйнөдө кайсы жерде барсаңыз, ошо дилиңиз өрүнүш керек. Ошо мен 6 жыл окутум Кыргызстанда. 6 жылда мен аябай жактым ага. Алла ыраазы болсун биздин агайларда. Алатоо Элералык университети өзүнүн чейрек кылымдык тарыхында Кыргызстандын, Борбор Азиянын жана дүйнөнүн гүлдөп өнүгүшү үчүн миңдеген кесипкөй адистерди тарбиялап чыгарды. Алар Бириккен Улуттар Уюму, Facebook, General Electric боюнду дагы бир катар дүйнөнүн алдыңкы компанияларында эмгектенип келишет. Зымрат Эркинбекова, Биназир Хадлова, Марал телеканалы.